Арбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде 5-де 5-ү. Аны мен Керим Айдаров алып барам. Биз бүгүн менин милиция мени коргойбу деген теманы тегерегинде кеп кылабыз. Анткени жаз келди, бизде деген жадырап, жайнап митингдер көбөйө берет, болуп атат. Мына ошонун тегерегинде милиция кандай мамиле кылыш керек элге деген сөздөн баштайлы деп турабыз. А дегенде мен бүгүнкү конокторум менен тааныштырып алайын. А менин жанымда Туратбек Мадылбеков, мурдакы депутат, мурдакы Бишкек шаарынын милициясынын башчысы. А Бөдүш Мамырова, мурдакы депутат, Жогорку Кеңештин, Бакыт Сейитов, Ички иштер министрлигинин басмасөз кызматынын башчысы. Милициянын полковниги. Бүбайша Арстанбекова, Акыйкат жолу коомдук бирикмесинин төрайымы, акын. Урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Биз муну милициянын иш аракеттери, мамилеси, деги эле милициянын реформасы жөнүндө бир ортого таштап көрөлү дедик. Анткени балким биздин сөзүбүздү дагы бийликтегилер же башка жактагылар угуп өздөрүнө тиешелүү керектүү ойлору болсо алып камтып бир жыйынтык чыгарар болуш керек деген ойдобуз. Мен адегенде Туратбек мырза сизден баштагым келип турат. Мурдагы милициянын кызматкери катары жакында эле митингдер болду. Бизде митингди дагы бөлүп карашыбыз керек экен да, саясий туткундардын митинги өзүнчө, жана кандай көгүлтүрүү же бир нерсе дегендер бар го, кейпи алардын митинги өзүнчө, аялдардын митинги өзүнчө бир башкача эле болуп баратабыз да. Ушундай митингдерде милиция кызматкери элге кандай мамиле кылыш керек? Эми рахмат сурооңузга. Негизинен митинг жөнүндө сөз кылалы деп атабыз да, туурабы? Негизинен митинг негизинен бизде Кыргызстанда болуп туруш керек и боло турган бул процесс. Себеби дегенде митинг эмне үчүн көп бизде? Анткени бизде мынагы бүгүнкү күндө ар кайсы биздин райондук деңгээлден баштап облостук, ошондой эле биздин мынакей борбордогу биздин чиновниктердин ошо элдин көйгөй маселелерин чечпегендигинде болот да. Кандайдыр бир көйгөйлөр жаралганда алар ошол таптакыр болуп калганда анан жанагындай чыгып атышы бул турмуштагы боло турган, буга биз деле көнүп калдык болуп туруш керек. Эми буга милиция кандай караш керек? Бардык нерсенин баарын тең эле милицияга ошончо эле айтып атпаймынбы, түртө бербестен эң биринчиде жерлерде биздин чиновниктер иштеп ошолорду элдин көйгөйлүү маселелерин баарын чечип берсе биздин митингдер азыраак болот. Мына басымды биз ошолорго жасаш керек. Ошондой эле бияктагы мисалы тармактар, ошо сот системасы, ошол прокуратура, ички иштер министрлиги жана башка ошол элдин таптакыр айласы кетип калгандан кийин жанагындай маселелерге барып атканын мен көп учурларда акыркы кездерде кездештирип жүрөм. Бул биринчиси. Анан милиция деген кандай болуш керек? Мисалы мен ошол милиция болгондо мен далай бир 30 жыл иштедим органда. Элге кереги жок да, жанагы митинг өткөрө тургандар негизинен ошону уюштурган адамдар менен ички иштер органынын башчылары отуруп сүйлөшүп, ичинен өздөрү дагы жанагы служба безопасности деп коет го, муну ошону түзүп өздөрүнүн ичинен, элдин ичинен тартип маселесин ошо сактап, милициянын тетиги 100-200 милициянын коюунун кереги да жок. Негизинен да койбош керек. Бир машине экипаж коюп кой, бир 7-10 кишини. Анан ошол митингге уюштурган адамдар менен байланышта болуп турсун. Ичинен жана провокация жасагандарды жана башка тартип иштерди жасай турган болсо, милиция менен айтып чогуу аны ошол эменин ичинен алып кетиш керек. Жок, биздин митингчилер түз эле ак үйгө барып эле ак үйдү басып алабыз дей беришет го, кечээкисинде деле маселе мурдакы Садыр Жапаровду колдоп чыккандар деле. Андай болгондо айла жок, милицияларды коргоп коюш керек го дейм бир топ. Обшагандайга деле койбош керек. Андай жанагындай полкту бир башка жерге коюп коюш керек, жабык. Ал жерде арасында оперативный кызматкерлер жүрөт. Ал тамырды кармап турганда кармап турушат. Ошо ичинен мындай жаңы башталганда тияка берсе, мисалы УДГа дейли, ошонун короосунда турган автобус бар, 10 мүнөттө келе калат дагы бардык нерсени эметип алат. Жөндөн жөле милициялардын баары тең ошол жерге алып чыгып көрсөтпөстөн эле анагындай мамиле жасаш керек. Милициянын көп экенин көргөндө элдин кыжыры кайнап атайын тийишкиси келет.
Ошон үчүн милиция жакшы көрдү. Наоборот, ошол астына келип туруп, мисалы 1 майды колобу же кайсы райондо колобу, ошо башчысы келип туруп, митинг башчыларынын астында ошол жана уюштуруучу менен келип туруп, мына кесилерге 4 саат өткөрөбүз деп атасыңар. Биз силерге жардам берүү иретинде тартип маселеси боюнча мынакей бизде 1-2 баш бар. Жакшылап өткөрүңүздөр. Арасында эме болсо, мынакей чогуу иштеп, имам койтуп койсо болду. Милиция да жакшы көрүнүп калат. Сиз туурай 2 мартта митинг болгондо биз ал жерге милиция кызматкерлерин алып барган жокбуз. Биринчиден ошол жерде уюштуруучулар менен алдын ала кечинде сүйлөшкөнбүз. Каныбек Осмоналиев менен Сабыр Жапаров баардыгы менен сүйлөшүлгөн. Коомдук тартип өзүбүз сактайбыз. Биздин да атайын группабыз бар деген. Бирок өзүңүздөр көрдүңүздөр. Жерге милиция кызматкерлерибизди алып келген эмеспиз. Эч ким жок болчу. Анан бул митингди булар өздөрү башкара албай калышты. Уюштуруучулар аягында тарап кетти. Провокация кыла баштады. А жерде бийликти басып алуу, ал үйгө барабыз деген көптөгөн чакырыктар да болду. Анан булар ошо тарап кетпестен бир катар эскертүүлөр болгон. Ошо уюштуруучуларга да башында айтканбыз. Ошо саат 5:00 кийин тарап кетиңиздер, талаптарыңызды бериңиздер. Анан ошого карата иш-чара жүргүзөлү деп. Ошол Сабыр Жапаров дагы келип, ошо элден кайрылды, өтүндү. Урматтуу туугандар, рахмат, тарап кетели, ушу менен иш-чара бүттү, калган ошо биз жообун күтөлү деп. Бирок эч кимибиз уккусу келген жок. Арасында мас болуп жүргөндөр да барды, жөн жүргөндөр да болду. Акыры алардын баары мына байкасаңыздар, а үйдүн 4 кире турган 4 жагына тең. 30-тан 40-тан аялдар уже барып алды. А жерде ар өткөн, бери өткөндөргө кол сала баштады. Анан милициянын ал жерге бир 100 жакын эле кызматкерлерин коркоңуз, аны түртүп тебелеп өтүп кетти. Андан кийин анан ошондой чараларды кабыл алышка туура келди. Провокацияны ким уюштурду ошондо? Мына ошол митингге катышкандар. Ошолордун баары биз алардын ким экендигин билебиз. Бүгүнкү күндө массалык баш аламандыктар боюнча үчүнчү күч эмеспи башкалар? Кылмыш иши козголуп, алтоосунун экөөсү аял киши бүгүнкү 2 айга камакка алынды. Азыр иликтөө, тактоо иштери жүрүп атат. Кимдер бар, эмнеге уюштурган? Эми бул жерде негизинен уюштуруучулардын ошо атайын митингди башкара албай калышын ошо жерде провокация кылып пайдаланып кетишти да. Мындай кылалыбы, азыр саясий митингтердеги жолду издеп көрөлчү, милициянын баягы мамилеси жөнүндө же. Андан кийин берки митингтерге өтөбүз. Мындай да, митинг бул кечээ эле, бүгүн эле чыгып калган окуя эмес. Биз эгемендикти алгандан бери, демократиялык жолго түшкөндөн бери бир топ саясий өнөктүктөрдүн башында ушул митингдер турган. Эми митинг десе эле, өзүң айткандай, азыр митингдин түрлөрү да көбөйүп кетти. Ар ким эле уюштуруп атат. Митингди уюштуруунун бул өтө чоң жоопкерчилиги бар. Уюштуруучулар тарабынан дагы ошол митингке чыкканда күч структураларынын дагы дыкат изилдеп ошол митингдин биринчи кезекте ошонун контингенти, ошонун табиятын билиш керек. Ким айтып атпайбы, полковник мырза, Бакыт мырза айтып атпайбы, эч кандай экисинде эч кандай милицияны биз жиберген эмеспиз, алар өздөрү менен сүйлөшкөнбүз, биз алар тартипти сактайбыз деген деп. Жок, милиция көз салып туруш керек митингке. Көпчүлүк деген көпчүлүк. Бул ошондой масштабтагы митингди башкаруунун өзүнчө тартиби, өзүнчө эмеси болот. Уюштуруучулар алар өздөрүнчө иш баландарын иштеп чыгат. Ал эми укук коргоо органдары баары бир өзүн көз салып туруш керек. Анан кийин ошол митингди айтып атпайбы, провокация болуп кетти. Анан бизде бир ушундай термин пайда болду да, ал провокацияны үчүнчү күчтөр жасап атат деп. Үчүнчү күчтөр эч сырттан келбейт. Үчүнчү күч дегенди десе эле, бизде ушундай түшүнүк бар да, башка бирөөлөр келип ошол жерге чагымчыл. Жок, үчүнчү күч ошол провокация ошол митингдин эле ичинде болот. Анткени көпчүлүк болгондон кийин ошол митингдин жанагыл табиятына туура келбеген ар кайсы ойдогу, ар кайсы пикирдеги адамдардын баары чогулуп алып ошол жерге барып, баягы негизги көтөрүп келген маселе, бийликке ошо жакындан айтайлы деп туруп келген маселе экинчи планда калат дагы, ар бир өзүнүн көйгөйүн айта баштайт. Жок, бизде мына ошондой болгондо баш аламандык башталат. Анан эми мынагы саясий митинг дегендин өзү, бул саясий митинг ошол коюлган маселе, ошол митингке эмне түрткү болду?
kim tarafından? Misal üçün geçen günü ceke insan Sadır Japarov'tun boştonduğu için dep tema koyuldu. Negizgi güç, negizgi oşol jerde aytılıp atkan söz, negizgi talaptar oşonun tegereginde boluş keregiле. Teskerisinçe, teskerisinçe baştaldı. Sadır Japarov takır unut da kaldı. Emdege gelgenlerin dele oşo jerdegiler tüşünböy de kaldı. Men kara oturup oylup kaldım. Sadır Japarov'tun erkindigin ekçüle kişi aytıp gelgen okşoydu. Oşo uyuşturucu Kanuyek Osmanaliyev özü de kaldı astap. Emnegilerin bilbey kaldı. Mına oşo güyüp pışıp Sadır Japarov'tun erkindigi dep gelgen ağası akırında tüşünüp taratıp tınç getirgenge şaştı, hareket kıldı, aga da bolbay kaldı. Mına oşol митингти өткөзүп аткандардын эң негизги катачылыгы ушунда. Ошол эле мезгилде ошондой башаламандык башынан башталып, ар ким ар нерсени айтып, саясий жанагыл талап башка нукка кээ бир жерде бутавой эмеге деле жетип атышты. Өзүнүн бир болбогон көйгөйүн деле айта турган. Ошону сезгенден кийин мисал үчүн укук коргоо органдары, ошонун ичинде милициялар качан бирин бири кубалашып таш менен уруп былчылдашып калганга чейин карап турбай ошол нерсени колунан келишинче жайгарганга аракет кылыш керек. Ошол жайгарганды менчи милиция азыркыга чейин билбей жүрөбү дейм да. 30 жыл өттү. Эки жолу революция кылдык. Мен революция дебейм, мен төңкөрүш деп айтам да анычы. Канча митингдер болду. Милиция баякындай эле баягы МКСКсын кийип алып, анан кийин думикасын көтөрүп алып, элдин алдында монтолуп турат да. Андан башка жолду таппай атабыз да Бакыт мырза. Эмне тура тура байкап турсуң мындай да. 10 жыл мурун биз мисалы үчүн 70 жыл бою Советтер Союзунун кезинде бир тартипте чоңойго тарбияланганбыз. Биз эгемендикти алгандан кийин бул бизге жаңылык катары кирди булар. Демократиянын бир принциптери деп. Ошол мезде митингке чыккандарга кандай метод колдонсо милиция ошол эле бойдон калды. Андан бери коом өзгөрдү. Адам өзгөрдү. Мына өзүң айтып атасың. Ал убакта бир гана саясий митингдерге чыкса, мисалы үчүн, эки эле тема бар болчу. Адам укугу. Анан кийин кийин кошулду ал дагы элдин бийлиги элге кызмат кылсын. Анан кийин кээ бир баягы саясий куугунтукка түшкөн инсандардын тегерегинде ошолорго боштондук деген. Азыр көрүп атпайсыңарбы? Кандай митингдер болду? Ошого жараша милиция өзүн түздөш керек болчу. Өзүн, мисалы үчүн эртең ошол эле саясий митинг болсо кандай чара колдонобуз? Бир инсандын эркиндигин, боштондугун сотторго каршы кыйкырып чыкса, мына кече Садыр Жапаровдун митингинде болгон митинг чыкса кандай метод колдонобуз? Мынакей азыр бизде бир шумдуктай митинг пайда болду. Аялдар эмесин көтөрүп алып, ич кийимин көтөрүп алып чыкса эмне кылабыз? Же болбосо дагы ушул баарына бирдей методду колдонгон болбойт. Баарын эле баягы илгерки эле туура айтасың, илгерки эле карап турушат. Анан кийин бирдеме болгондон кийин эле келип кубалашып бир топко чейин барып же болбосо жанагынтип колу бутунан кармап автобуска салып кетмей метод 10 жыл 15 жыл мурунку метод дагы эле колдонуп атат. Мен мындай дейт элем. Мен эми милиция эмесмин. Эгерде ошол жерде 10 жыл 5 жыл 15 жыл иштесем, мүмкүн мен башкачараак бир стратегия, бир тактикасын ойлоп чыкмакмын. Мен бирок жалпак тил менен айтайын. Саясий митингдин контингенти башка болот. Аны байкап туруш керек. Кандай негизги эме бар? Ал саясий митингдер менен чыккандар туруп-туруп жанагындай провокация болуп, алардын акыры келип эле көрүп жүрбөйлүбү? Баягы түшүнбөгөндөрү келет дагы, биз митингке чыккандан кийин баягы саясат, ак үйгө барышыбыз керек экен, ак үйдүн эшигин тепкилешибиз керек, ак үйгө киришибиз керек. Бирок мурдага караганда азыр ак үйгө кирүү анча эле мода болбой калды. Ак үйдү көздөй жунугандар анча деле жок. Ошол эле жерден чеч. Ага ошол жактан мисалы үчүн эгерде бир провокация болуп кетип, баягы агылган толпа ак үйдү көздөй жөнөсө, биз кандай метод колдонобуз? Ошого чейин буларды жайгарып, таратып ийгенге
bir эмес методикабыз барбы деп. Бул бир. И анан кийин жеке инсандардын митинги боюнча кечэ күнкү Садыр Жапаровдун митинги мынчалыкка жетпеш керек болчу. Жетпеш керек болчу. Мына азыр эле Бакыт мырза айтып атат. Биз аерде болгон жокпуз, кечинде сүйлөшкөнбүз, булар тынч тарап кетебиз деген деп. А тескерисинче андай болбой калды. Азыр эле. Ал эми жанагы аялдардын көтөрүп чыккан маселеси боюнча бул тап такыр жаңы типтеги митинг. Буларга силер өзүңөрчө окуу өткөзүп, өзүңөрчө тактика иштеп чыгышыңар керек. Алышал аялдар жөнүндө митинг таз кийин кылабыз. Жана ич кийим деп атпайсызбы? Ич кийим жөнүндө кийим кылалы. Мен сизди мисалы акын эжеке да эмне үчүн чакырдым да? Милициянын жан дүйнөсүндө өзгөрүш керек окшойт деп атам да. Анткени баягы мушташ керек, бүгүнкү менен коркош уруш керек дегенде эмес, керек болсо ырдаш да керек. Керек болсо гүл көтөрүш да керек дегендей форманы ойлоп табыш керек да. Маселен, сиз айттыңызчы ушу мына биринчи саясий митинг жөнүндө айтып атат. Мен анан кийин айтып берем аз сизге. Саламатсыздарбы? Мен айтар элем, митингдердин тартибин өзгөртүүдөн мурун бизде деги эле мамлекеттик бир идеологиялык саясатты өзгөртүү керекпи деген оюма келип атат да. Эмне себептен? Мен өзүм мына 20 жылдан бери коомдук ишмер, коомдук уюмдун жетекчиси катары мен да укук коргочумун. Миңдеген адамдардын укугун коргодум. Кечээги айкырып кыйкырып чыккандар, саясий боштондук бергиле дегендер бардыгына эле активдүү катышып жүргөнмүн. Бирок момундай башаламандык бизде күч алып баратат. Эми буга эмне дер элем? Коомдук уюмдар, коомдук ишмерлер, укук коргоочулар дагы 7-8 топко бөлүнөт. Надир айым, сиз айтып аткан топ жанагы бөдөш айым. Сиз айтып аткан топ жанагы саясий митингдерди колдоого берилген абдан чоң чет элдик каржылар бар, сиздер баарыңыздар билесиздер. Ал каржыны алган адамдар ушунчалык азыр жерге батпай турган мезгили. Аларда акча бар. Акчаны сиңириш керек. Акташ керек. Акташ керек. Орусча айтканда отработка кылыш керек да ошол акчаны. Миллиондогон гранттар келип атат. Эң биринчиси ошону көзөмөлгө алуу керек. Каяктан келет? Эмне үчүн келет ушулар? Алар ошол мамлекеттин стабилдүүлүгүн бузуу, тынчтыкты бузуу, Кыргызстанды дүйнө элине жек көрсөтүү. Адам кайсы өлкөдөн келет алар? Эми көп өлкөдөн келет, Америкадан келет айрыкча. Америкадан көп келет. Аны билет Бакыт мырза билесиңер, буларды коомчулук бүтөлөбү? Коомчулук бүтөлөт. Мен ойлойм, ошо милиция органдары, ГКНБ, биздин укук коргоо органдары тыкыр тизмеге учетко алыш керек булардычы. Анан алардын өткөрө турган митингтерине элдин башын айландырбаш керек. Тартипти ошондон башташ керек. Коомдук уюмдардын бардыгын жаман көрсөтүп атат азырчы. Коомдук ишмерлердин бардыгы адам эмес болуп калды азыр. Андай эмес. Коомдук уюмдардын саясий өңгүттө саясий чоң акчага каржыланып алып, элдин мамлекеттин тынчтыгын бузуп каралаган уюмдар бөлөк. Социалдык маселелерди, экономикалык маселелерди, укуктук көйгөйлөрдү өмүр бою чечип жүргөн чачага ар пенсияга чыккан апалар бар. Ошол эле милиция органдары менен чогуу иштеп, сот органдары менен чогуу иштеп, кандай көйгөйлөрдү чечип атабыз биз? Эмнеде мен сиздин сөзүңүзгө ылайыктуу мен бул кишиге суроо бергим келип турат да. Кыргызда кеп бар да, оорну жашасаң өлүм ашкер деп. Өлүм ашкер кылат. Эжекем аябай жакшы бир эмен айтты. Аны сиз да билет экенсиз. Гранттар келет дейт саясий митингдерге. Кайсы өлкөдөн келет? Эмне үчүн келет? Ошол элге ачык айтпайсыңарбы? Силер унчукпай айтпай отура бересиңер. Эл билбейт, анан кийин ким жаман, баягы бийлик жаман, милиция жаман болуп отурасыңар да. Бийлик болсо да мейли. Кыргыз эли бүтүндөй дүйнөгө жаман көрүнүп атпайбызбы? Эмне болуп мынакей? Юридикалык жактан алганда Кыргызстан дейт, Кыргыз Республикасы дейт, адам укугун кордогон өлкө деп атат. Азыр мына социалдык сеттерде, интернеттерде, ютубтардан карап көрсөңүздөр, Кыргызстанда дейт аялдар кор болуп, милициялар сабап дейт, тиги колунан жетилип дейт, кордолуп, анан зордукталып атат деп жазып атат. Ушул биздин бетибизге шыбалган, ар бир жарандын бетине шыбалган көө болчу. Азыр ушуну кийин келебиз азыр. Ушуна жанагы суроого жооп бериңизчи. Кыргызстандагы акыркы мезгилдерде өтүп аткан митингдердин баарынын чоо жайын биз билебиз. Аркасында эмне себептен уюштуруп атат? Мисалы ички иштер органдарында
ана 2 марттагы андан ону же болсо башка ар бир митинг боюнча биз ыкчам иликтөөлөрүн баарын жүргүзөбүз. Бардыгына байкоо салып жүрөбүз. Мына 2 марттагы арасында 20га чукул мурда соттолгон, издөөдө жүргөн, кылмыш жоопкерчилигине тартылган кылмыш топтун мүчөлөрү дагы бүгүнкү күндө суракта жүргөндөр бар. Баарын тең тактап иш-чара жүргүзгөнбүз. Биз өзүңүздөр көрдүңүздөр митингди толугу менен онлайн бүт Кыргызстанга көрсөтүп атышты. Biz an bardığına baykoo salıp durduk. Anan bunların jetekçilerine de eskertip durduk. Ay, tınç mitingderi ötkörübüz dep özüñör ubada berdiñer. Ötkörgöndön keyin ayağına çeyin sözüñörgö turgula dep. Mına özlörün uyuşturgan mitingin özleri başkara albay kalıştı. Ayağında başkarmak tügül уже ak üydü көздөйт. Bunların maksatları geçinde gerek bolsa KAMAZ menen taştardı düşürüp boz üylör tikenge çeyin plandar bar болчу. Aların maksatı o şakı barış gerek bolsa dağı Sadır Japarovtu 3 saatin içinde ap kel bizdin kolubuzga berile degen mıyzam negizinde talaptardı koyuyoruz. Экинчиден ошо мына акыркы 8 мартта болгон митинг болушу айтып койду. Бул жерде биз сот органдарына кайрылдык. Милиция органдарынын ошол жердеги иши мыйзам чегинде болду, туура болду, туура эмес болду. Деп мына Сырлык райондук соту мыйзам чегинде милициянын ишмердүүлүгүнө туура баасын берди. Бул биринчиден. Экинчиден ошол жердеги митингдерде бул жерде абдан чоң провокация бар болчу. Анын аркасында кимде турганда билебиз. Эми аны биз азыр ачыктанга болбойт. Ну, батыш өлкөлөрүнөн келген гранттардын негизинде Кыргыздын ичиндеги, Кыргызстандын ичиндеги стабилдүүлүктү четке кагып, провокациялар алып келип, анын бийлик системасына доо кетирүү. Бакмырза, мондай митингди тизгиндештин бир жолу жанакынтип ачыкташ керек да. 30 жылдан бери эч биз айтпай келе берет да биздин бийлик. Эмнеге десең, эми аны айтпаш керек да. Анан ал айтканга туура болбойт дей берип биз бүгүн митингди түрлөнтүбүздүк да. Ошон үчүн мен деле бийликке кайрылайын, сиз деле барып айттыңыз да, ушундай кылбайбы. Сот Бишкек шаарында митингдерди өткөрүү боюнча тыюу салынган. Мына башкы прокуратура конституцияга анан тыш митингдерди өткөрүү боюнча мыйзамдардын талаптарына ылайык эч кимге тыюу салган жок. Өткөрө бергиле деди. Бул биринчиден. Экинчиден мына Туралбай эң туура айтып атат. Ушул митингдерди өткөрүүдө уюштуруучулар негизги жооптуулардын бири болот жана алар сөз түрдө жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө андан сырткары укук коргоо органдарына айтыш керек. Биз ушундай митинг өткөрсөбүз биздин коопсуздук сакталат. Анан алар өз ара келишимге келип анан ошо коомдук тартипти сактабай башка мисалы Бишкекте ошол 1000 кишиден же 2000 кишиден башка дагы миллион киши жашайт. Жаш балдар бар, меймандар бар, алардын дагы мындай коопсуздугуна кандай түрдө шек келип атпайбы? Значит, биз ойлойбуз. Албетте бүгүнкү күндө ошо тынч митингдерди өткөрүү же башка эле кандай гана митинг болбосун, мына 2019 жылы республика боюнча 100 ашык митинг болду. Ар кандай багытта, социалдык темада, саясий, башка жерген байлыктар бардык жерде мына милиция органдары өздөрүнө тиешелүү иш чараларын аткарды. Албетте бүгүнкү күндүн талаптары башка. Биз дагы жаңы методдорду карашыбыз керек. Эң негизгиси митингдерди өткөргөндөр өздөрүн дагы мыйзам чегинде кандай талаптар жазылган сакташ керек, биз да сакташыбыз керек да. Жанагы айтып атпайсыңарбы? Чет элден каржылоо келет, финансы келет, биз аны билебиз, каяка келгенин. Мен ушуга айтайынчы. Билбейт эч ким. Ошол адресине мисалы үчүн Америкадан бы, Англиядан бы, Франциядан бы адресине могул митингке карата мынонча акча келди деп эч ким бербейт. Ал белгисиз. Эгерде ошондой болуп келсе, булар билмек. Кече күнкү 8 марттагыга Америкадан келди. Анан кийин тиги Садыр Жапаровдун митингине провокация киргизгендер буяктан келди деп. Жок, кеңеште мына жаңы мыйзам каралып атпайбы? Ушул мыйзам ачык болсо, анткени ошол акча келип атат деген божомол бар. Ал ар бирибизде бар. Буларда дагы бар, жарандык коомдо дагы бар, менде дагы бар, сенде дагы бар. Бул каяктан мындай чыгып атат? Кыргызстандын
чама чаркы белгилүү. Болгондо дагы атырлы бийликке ушундай эме менен чыгып атат. Значит, финансирование бар. Бирок адресине ким берип атат? Кайсыл булак менен келди? Кайсыл банк аркылуу которулуп атат? Муну эч ким билбейт. Булардан жабык. Ошон үчүн, дүйнө жүзүндө ушундай жашырын болуп атат. Ошон үчүн жанагы жарандык коомдор биз укук коргоочубуз, адамдардын укугун коргойбуз. Азыр акыркы бир жылдан бери ушундай эле аялдардын укугуна басым жасап туруп алышты. Бар эле кордолуп эле очокто от жагып эле көйгөлүп өлүп калып аткансың. Анан кийин ошолго басым жасап атат. Ошол нерсени ошондой адресни болуш үчүн азыр мына биздин созувта дагы ушул мыйзам көтөрүлгөн, бирок колдоо таппай калган. Колдоо таппай калып, азыр мына азыр мыйзамга өзгөртүү кирип атат. Ошону айтып атат. Бизде канча граждандык коом болсо, канча укук коргоолор болсо, алардын бирөөнү дагы Кыргызстандын бюджети каржылабайт. Алар финансыны каяктан алып атат? Кайсыл багытка келип атат? Мисалы үчүн Бүйөнша айымга укук коргоочу катары келсе, бул чётко доскональный ачыктап коюшту. Эмнени проектин жазат да. Муну жерде бир айылдын же болбосо бир топ жамааттын укугу бузулуп атат. Ушуну мен соттор менен моундай кагаздарды даярдап, ушунун акыйкаттыгы үчүн мен мынанча күчүмдү, мынанча эмемди сарптайм. Ошого мага мынанча финансы керек дейт. А мисалы үчүн биздин кыргыз мамлекетинде көзү түз болсо, ушул айым ушундай бир жакшы иш кылып аткан экен, эми Кыргызстан мындай өнүгүп келаткан мамлекет ушуга жардам берип коеюн деп келсе, анан кийин бул ачыктап ошого гана колдонсо, мисалы үчүн мен могул гана адамдын эмесин коргойм деп, ошондо ачык болот эле. Азыр деген кимге келип атат, ким каяка жумушап атат, ачык болбой атпайбы? Мына ушул биринчи окуудан өттү. Эгер ушул мыйзам иштеп калгандан кийин, анан кийин дагы көрөбүз. Эмне үчүн граждандык коомдун НПОлордун баарысы чок баскандай секирип атат? Анткени дареги жок пайдаланат, ошол ачыкка чыгып калат. Сиз болбосоң сизден башкасы да, эми. Урматтуу орто, бизде убакыт азайып барат, кыска-кыска сүйлөлүштү, баягы сөзүбүздү бүтүрүүдөй болмай айтып атасыз. Ачыктык бар жарандык коомдордо. Келип аткан гранттар саясий өңгүттөгү акцияларды өткөрүүгө ачык эле келет. Бирок ошону бизде текшерүүгө эч кимдин укугу жок. Коомдук уюмдардын мыйзамы боюнча, туурабы? Укугу жок. Алардын сайттарына кирсеңиз ушунчалык сулуу жазылган көркөм отчеттор бар, миллиондогон акчалардын бардыгы турат. Ал кеп эмес. Азыркы биздин айта турганыбыз кантип реформалык жол менен элдин тынчтыгын, коопсуздугун сактай алабыз. Анан ушундай жарандык коомдордун жыйыны болобу, жанагындай бир акциялар болобу, ошолорго кандай жаңылап мамиле кыла алабыз деген маселе болуп турат да. Ошо маселеге мен токтолгум келип атат. Бул жерде мындай. Бизде Бөдүш айым, сиз абдан бир чоң туура нерсени айтып кеттиңиз да. Баягы эле милициялар четтен карап туруп эле, анан келип эле кармап эле ошол методунда калып калды депчи, өзгөрүү керек деп. Мен ошого мындай сунушум бар. Өзгөрүү эмнеден болот? Биз жаран катары Кыргыз Республикасынын жарандары баарыбыз бир эле мыйзамга баш ийебиз. Мыйзам баарыбызга бирдей. Ошондо биз көйгөйлөрдү көтөрүп чыгып атканда, мисалы жарандык коом аялдар укугун көтөрүп чыгабы, же болбосо саясий туткунду боштондукка чыгарабы, милдеттүү болуш керек. Тынчтыкты сактоого тынчтык митинг деп уруксат алдыбы? Менин сунушум тынчтык митингине уруксат алуу жобосун иштеп чыгуу. Бул жобону өтө катуу тартипте болбосо, дүйнөдөгү эң тартипсиз, дүйнөдөгү бир эле кандай десем бир жапайы эл көрүнүп калдык дүйнөгөчү биз азыр. Өтө жаман акыбалдабыз мындайынан карагандачы. Себеби мындай да, революция кылып атабыз, президенттерди кубалап атабыз, митинг тынчыбайт, аялдарды кордоп атат бийлик, мына милиция органдары жакалайт. Ай, баланы асынып алып ак үйдүн алдына келип жүрөт. Ошол баланын укугун коргобойбу өзүнүн
аялдардын укугуна биз ошо бала көтөргөн аялга муктаж болгон аял жок укугун коргоо деп. Мен дагы бир ой келди да. Ошол ойдон башта сизге бир суроо бергим келип турат да. Кыргызда дагы бир сөз бар да, балык баштан сасыйт дейт. Сиз жана митингде кылмышкерлер жүрөт деп атпайсызбы? Кылмышкерлер бийлиги өзүңөр дагы пайдаланып саясий мааниде пайдаланып үйүп атпайсыңарбы? Ошондо нерсени да тыйып койсоңор болобу? Тыйылыш керек да. Болбосо ОПГнун кызматкердин баары саясий эмеде шайлоо байлоо учурларда ошолорду бийлиги өзү пайдаланат дагы. Мен мурдагы ойдо болгон да. Милициялар мына мени азыр көрүп атат. ОПГ менен маселени чечкенге аракет кыласыңар да. Айтыңыз. Буну эске алып коюңуздар. Бардык эле бийлик өкүлдөрүнө багытта иштер бар. Билебиз мурдагы бийликтер деле ошо аралашып келген эми акырындык менен тазалап туруп таза бирге башыбыз керек. Туура. Дагы бир сунушумду айтып коеюн, мындай. Коомдук уюмдарды мокочо көрбөй эле бийлик коомдук уюмдар менен иш алып барыш керек. Иш алып барабыз, эч ким менен жок, аны каршылыгыбыз жок. Бир да коомдук уюм менен. Каршылык бар деген жокмун, мен сунушумду айтып атам. Каршылык жок. Коомдук уюмдарда өтө ордун тапкан биздин мына Бүдүш айымдай тажрыйбалуу депутат болгон илимдүү билимдүү уурдуар аялдар өтө көп. Аларды ОПГ'ны пайдалангандан көрө коомдук активисттерди пайдаланган туурабы же пайдалуубу? ОПГ'ны пайдалангандан көрө. Ошондо менин сунушум мындай. Бул милиция кызматкерлери акция, митингдер болуп аткан жерде, жыйындар болуп аткан жерде өзүн өзү алып жүрүүсү мыйзамдуу болуш керек. Оппозициясына дагы, позициясына дагы бирдей мамиле жасаш керек. Себеби укук бузулуп баш керек. Укук чегинде. Биз алдын ала даже эскирткенбиз. Сиздерге кошулуп дагы айтып коя турган маселе. Биз негизинен милицияны жаман көрсөткөнгө аракет кылып атабыз да, могу жерден байкасамчы. Жок, милицияны жакшы көрсөтөт. Наоборот, тескерисинче мындай айтыш керек. Биз тегеректеги кошуна мамлекеттердеги митингдерди көргүлө, Кыргызстандагы митингдерди. Ошо жактагы милициянын эл болгон эмесин карагыла, мамилесин карагыла биздин Кыргызстандагы. Мына акыркы кездерде мен билгени ушу Бишкек борборунда бир 3-чү ушу жылы 3 чоң митинг болду деп коёлу э. Өкөсүндө аябай жакшы өткөрдү. Мен өзүм сүйүндүм. Мына кыргыздар ушу митинг өткөргөндү үйрөнүп калыптыр. Маданиятын үйрөнүп калыптыр. Анан тазалап кетишти деп. Кандай көп эме болду э. Мына 3-чү митингде ошентип кеткенде дүйнө жүзүндө Кыргызстанда мынакей митинг өткөргөндү билишет, мамлекет дагы мындай коопсуздук сактап берет деп шарт түзүп берет деген эме кетмек да. Мына ошол 3-чү мына акыркы 8-чи марттагы бир аз гана мындай милиция кызматтери калпсыздык кетирип койду деп мен билем да бул жерден кандай болбосо да. А так калган учурларда мынакей кудайга шүгүр, биз милицияны айтышыбыз керек, жакшы иштеп коомдук тартип сактап берип жүрөсүңөр. Сөзсүз түрдө, эгер милиция болбосо кыргыз күнүгө көчөгө чыгып алып күнүгө президент шайлай берет, бирден кетип экинчисинде милдети ошо да. Ошонун үчүн эле анан биз милицияга ишенебиз. Мен дагы кошумча дагы айтып коетун, ушулар бүгүнкү күндө коомдо коопсуз деп митингди өткөрүүбүз керек. Эң биринчи жана уюштуруучулар милдетти алыш керек өздөрү. Алып мына милициялар менен силер менен кошо чогуу иштетип анан момундай шагыратып 100-200 милицияны алып келип коюунун кереги жок. Алар бөлөк жерде турсун, мындай жанагы полк деп коебузбу ошолчу, спецназдар бөлөк жерде турсун. Экинчи эмеге өтөт? Коркунуч пайда болгон да ушундай керек. Ушунда митингдин жанагы саат 11:00 баштап 5:00 чейинкиде аяктагында уже билинип калды да, булар провокация бара турган. Ошо эки милицияларды жакындатып алып келди. Саясий митинг түгөт, токтотуп коеюн. 8-чи мартта митинг деп атпайсызбы? Аялдардын укугу деп чыгышты. Ал эми миллиондогон аялдар майрамдап отурган аялдардын укугу бузулду да. Туура. Ал аялдар эмнеге чыгышты? Алар эмнеге чыгышты? Талабычы ошол күндү туура эмес тандап алган. Бөлөк күнү деп өткөрсө болмок. Атайын чыгышты, провокация үчүн чыгышты. Биздин бийликти дагы мамлекеттин бетин карабыз дүйнөгө таркатыш үчүн чыгышты. Буларда бир эле азыр колунда бир эле оружие бар. Эмне деген оружие? Аял укугу бузулду. Кыргызстан аял укугун тебелеп атат. Милиция баш болуп токмоктоп атат. Каралаш керек. Эми мейли 8-чи мартты жөнүндө эми ошол жамияга келдик. Чыгышты аялдар. Эмне болуп чыгышты мен билген жокмун. Аны жана кандай көгүлтүүлөр бар экен деп дагы айтышты. Аны деле так билбейм да. Бирок жана маска кийип алып анан калпак жандар чыгып алып жанакынтип тебелеп өтүп кетишти бир сыйра. Анан милиция эмне үчүн ушуну чыкпай карап отурду?
Жок, мына ошо жерде булар биринчиден алдын ала айтыш керек болчу. Мисалы, башка райондордо сот тарабынан чечим чыккан, митинг өткөрүү боюнча, Свердловск району боюнча таза болчу. Булар ошо жерге келип, чогулуп аткандан кийин Свердловск райондук ички иштер милициясы, акимият эч кандай маалымат түшкөн эмес. Мыйзамда каралган. Эгер де кандайдыр бир митинг же иш-чаралар өтө турган болсо, ал сөзсүз түрдө жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө билдириш керек дагы. Милиция коомдук тартип сактоо ошол жерге барыш керек. Биздин кызматкерлер барган маалда ал жерде уже 2-2ден бирин-бирин уят сөздөрү менен сөгүшүп, андан сырткары жанагы сиз айткан калпак жандар булардын ортосунда конфликт уже бышып калган. Анан милиция кызматкерлери келип барган. Ал эч ким айткан эмес да. Анан милиция кызматкерлери келип туруп анан айт. Бул жерге болбойт биринчиден, экинчиден тарагыла деди. Кайрадан ал жерде эми ошо сөздөрүн уксаңыздар, ошо кыздардын, аялдардын сөздөрүн уксаңыздар, чыдап угуп тура албайсыз. Алар эки-экиден бирин-бирин чачташып, провокация кылып, бири-бирине согушканга чейин аракет кылышты. Милициянын сөзүн уккан жокпу? Мыйзамда ошондой көрсөтүлгөн бузуулар боюнча кодекстин 82-чи беренесинде алып келди 60 чукул. Баарына эскертүү берди. Кара сартоо да ошол жерде жүрдү. Анан алардын 9-оуна 2-чи категориядагы айып салынды. Анан түшүндүрүү иштерин жүргүзүп баарын кое бердик. Бирок ошол 10 мүнөттүн ичиндеги болгон окуя бүтүн дүйнө жүзүндө булар заранее пландаштырып туруп дүйнөлүк телеканаллардан уже беришти. Кыргызстандын ичинде берилет ошол жердечи. Бул жерде зордук зомбулук маселеси эмес, бул жерде таптакыр бүтүн кыргыз улутунун салтына карама-каршы келе турган пикирлер. Башка биздин энелерибиздин, аялдарыбыздын укуктарын булар тебелеп тепселөөгө намыстарына тийди да, мындайча айтканда. Биз эми биз мыйзам чегинде өзүбүзгө тиешелүү гана ишин жасадык, калганын соц сеттерде укмуштайт. Талкуу бүгүнкү чейин бүтө элек. Алар мыйзам бузду да. Милиция кызматкерлеринин мыйзам чегинде талаптарына баш ийбөө деген берене менен айып салынды ушул 9 кишиге. Калгандарына эскертүү түшүндүрүү иштери берилди. Андан сырткары бүгүнкү күндө дагы бирөө кайрылган, ал боюнча кылмыш иши катталды. Кылмыштарды каттоо боюнча бирдиктүү реестрине бейбаштык боюнча кылмыш иши катталып, ошол жерде мени бирөөлөр баягы 2-2ден чачташ бирөөнүн денесине залал келген экен, уруп да жиберген факты бар экен. Ал боюнча кылмыш иши козголуп, бүгүнкү күндө тергөө иликтери башталды. Онда дагы болду го, ошол эле митингдин башкача түрү. А эмнеге чыгышты алар? Биринчи күнкүнү отчет жакшы болбой калды да. Анан өкмөт башчы милиция кызматкерлерине тийбей эле деп ошол онунда эме койду, талап койду, туурабы? Анан силер тийбей койдуңар, ошондойбу? Жок, андай талап болгон жок. Андай талабы деле жок. Мындай да, мен ушуга бир эки сөз кошуп коеюнчу. 8 марттагы митинг боюнча, митинг боюнча мен өзүнчө токтолом, ошондогу милициялардын аракеттери. Алар чыкты. Чыккандан кийин эми 8 март аялдардын майрамында. Алар эми кандай максатта чыгып атат, буяга айтып атат, туура эмес деп. Ар ким өзүнүн оюн пикирин айтып атат, буяша айым айтып атат. Ошондо миңдеген кыргыз аялдары майрамда отурган нерсеге ушундай биздин каада салтыбызга, нарк насилибизге туура келбеген нерсе менен баарынын көңүлүн бузду деп. Ал эми экинчи маселе. Бирок ошол жерге чыккандан кийин, 8 март болгондон кийин булар эми ошол жердеги коопсуздукту коргоо боюнча гана иш жүргүзүш керек болчу. Алар айерге чыкты. Эми жанагы маска кийип алып барган балдарга дагы мен таң калам да, эмнеге бетин жашырып барды? Бетин ачып барып эле ошолорго барып, ай кыздар, карындашым, эжекем, бүгүн майрамың. Майрамың менен куттуктайм. Ушул жерге алып чыкканга эмне түрткү болду? Ушунчалык жаның, ушунчалык зээнин эмнеге кейиди? Ушуну бир арай көз чарай отуруп чечсек болбойт беле? Же сага эч ким көңүл бурулбай калдыбы? Же мамлекет көңүл бурбай атабы, же эметип атабы? Ушунчалык эле сен очоктун боюнда отуруп эле отко күйүп өлөйүн деп калдыңбы? Караганда кебетиң мындай эмес эле деп бир мындай диалог болгон жок. Тиги балдар эмнеге бетин жаап алып барды, мага түшүнүксүз. Экинчиден ошол жерде ошол балдар келгенге чейин эле милиция мисалы үчүн алар келип эме кылганга чейин эле алардын кыймыл аракети милицияларга белгилүү болуш керек болчу. Булар эмнени көздөп келди? Кандай болуп келди? Кайсыл жеринен коомго жат нерсени көтөргөн атат деп. Анан ошол кульминационный моменти келгенде булар дагы диалог жүргүзүш керек эле.
Эмне болду? Эмне мынтип атасыңар деп. Ошого жеткизбей биз дүйнөлүк деңгээлге чыгып кеткенибиздин себеби туура айтат. 10 мүнөттүк ызычуу менен биз дүйнөгө кеттик, анткени алар даяр турган, булар бая колунан кармап, аял кишини алып кетип атканда алар дагы жөн баскан жок. Алар көрүнүш керек, жулунуп атат, эки милиция эки жак жагына сүдүрүп кетип атат. Жанактан келген акчаны актап алды шөнтүп, э? Мына бул жерден милициянын имиджи, милициянын иш аракети 10 мүнөттө түштү. Менде да бир идея пайда болду. Бирок эми ошол митингке чыккандарга мен бүгүн айтайын. Мен таң калдым да. Ошол жерге мен мындай бир аналитика жүргүзүп көрсөм, капа болбосун бүгүн ошол жерге чыккан кыз келиндер. Баары эле эркектен кордук көрө туруп, кайната кайненеге чай куя турган мындай бир эмеси жок экен. Алар жок экен. Көбүнчө бой баш эркиндикте жүргөн, өзүн өзү билген, каалагандай баскан көбүнчө жаш кыздар турмушка чыгып, кайненемне, кайнатайымне, күйөөмне экенин түшүнө электер. Анан каяктан жүрүп кордук көрөт алар? Кимден кордук көрөт? Кайсы күйөөдөн кордук көрдү дагы, кайсы кайненеге чай койду? Бул бир. Экинчиси, турмушка чыгып балалуу болуш, күйөөнү күтүш, үй бүлө кармаш, кайната кайнененин батасын алыш, бул кыргыз кызы үчүн бүгүнкүнүн тили менен айтканда чес болуш керек. Бул өзүнчө бакыт болуш керек. Сен ошону тутуп, ошо үй бүлө туттуң деп, сен балаңа, келиниңе, сен кызыңа өткөзүп беришиң керек ошол традицияны. Анан аны баштай электеле күйөөгө тийем деп аткан кыздардын баарын жүрөгүн түшүрбөдүбү? Сен бүгүн гүл алып эртең плитанын жанына барасың. Ой, плитанын жанында туруш. Плитанын жанында туруш аял үчүн бул бакыт да, үй бүлө күтүш. Анан кийин ошол чай куюп аткандагы өзүнчө бир сөз менен айтып түгөткүс бир бакытка балкыган кыймылды эмне үчүн булар жокко чыгарып атат? Мен таң калам. Сен улууга чайды куюп атканда ошол алкап өркүнүң өссүн айланайын, бала бакыраң менен аман бол, баш кебиң менен түгөл бол, ушул мени сыйласаң сен да балдарыңдан ушундай сый көр деп күнүгө чай куйган союн айтып аткан сөздү сага ким айтат? Ошол көчөгө чыгып отурган жанында курбу курдашың айтабы? Анан эмнеге ушундан тажап атышат? Мен таң калам айланайын. Мен таң калам аябай. Бул акыркы байкап көрсөңөр, акыркы бир жылдан бери ушуга эле басым жасап калышты да. Ушуга эле басым жасап. Ушунун артында менчи сырттан акча болушу мүмкүн. Ушунун артында келип атат. Анан эми ушуга мисалы үчүн мейли жанагы майда чүйдө акылы токтол эле кирди чыкты акылы бар жаш кыздарды алдап сүдүрөп келип атат деп атабыз. Мейли жанагы көбүнчө активисттер, граждандык коомдун активисттери алар четтен акча келди ошону актап атат деп атабыз. Анан кийин аттуу баштуу адамдарыбыз түшүнүп туруп эмнеге келип атат? Мен ошого таң калам. Эмнеге барат? Мен ушуга таң калып атам. Эми кече күнү башкасы башка экс президентибиз ошол жерге барды. Барып эметип атат. Анан мамлекеттик кызматта отурган өзү кыйкырып көчөдө жүрүп тажаганда ошол министрликке кызматка барды эле бир сиңдибиз Рита айым. Ай, сен өзүңдү сыйлабасаң дагы мамлекеттик кызматты отурган ордуңду мамлекеттик мыйзамды сыйла да. Эгерде сен аны сыйлабайсыңбы, аэрде сен деген ушундай буулугуп атасыңбы, кетип кал баягы кебиңе түш, көчөдө кыйкырып айтып жүрө бер, сени эч ким кой дебейт. Бул бир. Экинчиси, жаманбы жакшыбы, бир жарым жыл биз кылымдар бою ушул нарк насил, ушул каада салт биздин жазылгандар жазылбагандар мыйзамыбыз менен түптөлүп, үй бүлө күтүп, бала бакыралуу болуп кыргыз мамлекетин түптөп биз кыргыз мамлекети деген статусу бар бир мамлекеттин башчысы болгон адам дүйнөгө кыргыз мамлекетинин президенти, аял президенти деп дүйнөгө таныткан эжекебиз кечээ күнү чыгып алып аялдар мынтип атат, аялдар кордолуп атат, аялдар тигин деп атат. Роза Отунбаева эжекебиз кимден кордук көрүп атат? Роза эжекедей эркин, Роза эжекедей эсебинен жашап мындай бир боштондукта жүргөн аял чанда ал эжеде кой тур деп каякка кетип атасың, эмне болду деген кожоюн жок. Өзү кожоюн. Ал эжекеге чай куюп атат азыр келиндери. Ал бирөөгө чай куйган жок.
мамлекет анан кийин чай куюп бере тургандар бар. Эмнеге мен таң калам да ушул кыз келиндерге эмне болду ай? Ушу аялдык авирин көчөгө алып чыгып алып, ал деген сага жаратылыштан берилген сенин энчиң. Эмне үчүн аны сен көчөгө чыгып алып жалайыктай жаясың? Ооба. Ошону менен сен бактылуу болуп атпайсыңбы? Ошону менен үй бүлө күтүп атпайсыңбы? Ошон үчүн сен коомду кошулуп атпайсыңбы? Ошон үчүн сен мамлекетти түтүп атпайсыңбы? Анан эмнеге алып чыкты? Мен ушуга таң калам да. Маселен да мамлекеттин бийликтин дагы бир баякыл алсыздыгы деп тил айтып коёлчу атасын көрү. Ритайм ошо жака чыкты. Сен мыйзамды буздуң, эмнеге чыктың деп туруп кызматын алып койбой бирөө. Мен министрден сурасаң, биз билбейт экенбиз, ал жөнүндө айта албайбыз деп отурушат. Ой, мен жооп кечирим. Ошо да мына бизде мыкты мындай эметкен мыйзамды аткарган бийлик жок болуп аткан ошодон да. Мамлекеттик аткаруучулар жакшы деп. Кечээ күнкү митингдер. Бул подготовка, бул репетиция. Конечно. Чоң удар урула турган мезгил келет. Ана, мен айтып коёюн, укук мына ал укук күч структураларына дагы. Рита айымдын аерге барганын мен жөн эле көз ачыктык кылбайын, бир болголоюн. Рита айым абдан активдүү көчөнүн жанагы митингдин эң башчысы ушул кыз болчу. Ал жерге мүмкүн бул абдан чоң план менен барды. Анткени өзүңөр билесиңер. Ал образование профтек образованиянын башына барды. Профтек образование Кыргызстанда абдан чоң потенциалы көп массовый эмеси бар организация болуп эсептелет. Массалык күчү бар. Ушул эле Бишкектин эле тегерегинде. Бир нерсени айтып коёюн. Ал жерде абдан жана социалдык уязвимый балдар окуйт. Башкача айтканда сурар издери жок круглый жетим балдар. Ал эмес ошол училищени бүткөндөн кийин баш калкалай турган жери жок, кайда барарын билбеген балдар, кыздар окуйт. Ошолорду мына азыр айтып атасыңар, батыштан акча келип атат деп. Мен айта албайм, келип атат, менде деле божомол бар, бирок ошол нерсенин кичине даамын таттырып туруп ошо балдарды эртең чаң тополоң чыгар деп чыгарттырып коёт дегенден болбойт деген гарантия жок. Андай мүмкүнчүлүк дагы бар да. Мисалы үчүн азыр ак үйгө кирбей туруп эле, ак үйдү албай туруп эле, ак үйдүн астында ошондой баш аламандык жанагындай каны байрам уюштуруп койсо, анан кийин жоо кеткенден кийин кылычыңды ташка чап болуп калбайбызбы деп деген ой дагы бар да. Ошон үчүн бүгүндөн баштап ошол эри тайымды андан башка киши түгөнүп калгансып кызматтан токтоосуз алыш керек и жоопкерчилигин керек болсо караш керек. Рахмат. Мен жана ошо 8-мартта 13-марттагы митинг боюнча мен сизге бир өзүмдүн идеямды айткым келип турат да. Илгери мен эгер жаңылышпасам Францияда болуш керек да, эл ушинтип көтөрүлүшкө чыкканда, эми митингге чыкканда милиция кызматкерлери автоматын алып туруп элге ушундай такаганда митингдегилер гүл алып келип туруп автоматтын жанагы эмесине сайып кетишкен экен, сайып кеткенден анан кийин милиция токтоп калган экен да. Кечээки митингде эми силер, эми бизде элде маданият азыр митингдеги маданият бир төмөн болуп атпайбы? Силердин маданиятыңар бийик болуп эле атасын көрү. Гүл алып келип алып эле 8-мартта ошондо аялдар кичинекей эле топто эми келип алып гүл берип анан кийин жакшы мамиле кылып коюп жүргүлө эми кетип калалы десеңер балким болот беле деп атам да мен. Ак калпакчандар дууп өттү бир тебелеттирип анан аркасынан келип силер келип угутуп автобузга салып отургандан көрөт деген да. Силердин лозунг чакырыктарын көрсөңөр гүл бергим келбей калат ал жерде. Жок, мейли. Эл ар кандай. Эл ар кандай. Гүл берсе болмок. Бирок чыгенде Кыргызстанда 5 миллион 6 миллион киши бар. Ал жерде лозунгтарын көрсөңүз, бул Кыргызстандын бирөөсүн дагы мындай жүрөгүнө каршы боло турган. Мен көргөн жокмун чындыгында. Мен болдум. Лозунгтан сырткары дагы алдын ала эле сиздер эчтеке кылбайт болчу. Алдын ала эле буларчы. Алдын ала эле гүл берсе алданбагыла деп жазып чыгып атпайбы? Биринчиси, экинчиси, булар гүл бергенде алар гүлдү тебелемек дагы
Мына биз күч органдарынын алдаган эмесине алданбадык деп туруп өзүнүн алган акчасын актабак. Бизде ошондой берген учурлар болгон мындан 3-4 жыл. Мен ойлойм биздин милиция кызматкерлеринин деңгээли Гүлбергенге деле жетет. Башка маданияттуу мамилеге деле жетет. Жок, башка мамилеге деле жетет. А бирок алардын максаты бөлөк болуп атпайбы? Бирок ошолордун максатын милиция кызматкерлери билбей калды да. Билбей калды. Эгер ошол максатты билип, анализдеп туруп, жанагы жакшы сөз айтып койсо, анткени майрам күн, силерди куттуктайбыз деп көрсөтүп койуш керек эле. Аларга ушул 5 мүнөт, 10 мүнөттө дүйнө жүзүндө кыргыз элинин эмесин көрсөтүү болгон. Мына ошону билбей калып, анан жанагындай иштер болуп кетти. Эгер ошого дагы болбой, жанагы Бүрайша айым айткандай, бирөөнүн күлүн тебелеп, анан кийин өздөрүнүн максатын ишке ашырып атса, ошондон абак ошол нерсени дагы көргөзүш керек болчу. Анткени бир жактуу болуп калды да булар караланды. Гүл болбосо жакшы окугула. Аялдар жөнүндө мисалга да эми бул деле мындай да менимче баягы митингдеги тоскон жолдун бир маданияты башка бир формасы болуш керек дейм да биз элди саясий митингдеги маданияттуулукка чакырыш үчүн мамлекеттик кызматкерлер өздөрү ошол чыгып аткан элден бийирээк туруш турунун формасын табышыбыз керек деп ойлойм да антпесек болчу да эмес жанагы карапайым элде ар кандай акыл эс бар туурабы баардыгы бирдей эмес жанагы сунушумду аягына чыгайын бул мындай митингди алып баруу тартиби өткөрүү тартиби дебедимби жанагы уюштуруучулардын милдети сөзсүз болуш керек биринчиден экинчиден жанагы адам укугу аял укугу деген митингдер талаптар өзүнчө өтүш керек ал саясий митингдерге эч качан аралашпаш керек муну көзөмөлдөө органдар укук коргоо органдары дагы бүт баардыгы көзөмөлгө алыш керек дагы митингке чыгып баратканда мисалы мен өзүмдүн укугумду коргогонго чыга алам чыгам талаптарды коюп чыгам алдын ала талаптар митингдин максаты тапшырмасы талаптары анан жыйынтыгында эмнени каалап атат ошону кимдин эмне укук аны жазуу түрүндө алыш керек караган жок сиздерге жазуу түрүндө маалымат бериш керек чыккан адам мисалы мен митингке чыксам талаптарымды коюп алдын ала берем уруксатты алам чыгам мен саясий бир башка өңүттө бирөө келип ошол мен жасап аткан митингке келе турган болсо айтам айланайын кой мен өзүмдүн укугумду коргоп чыктым мен өзүмдүн мына кечөө тапшырганмын өкмөткө колумда көчүрмөсү турат ушуга гана жооп берем сен мага жолобо деп эле айтам ушундай тартипке өтүшүбүз керек ошондо тынчтык болот бир нерсени айтайлычы кимкир мына кечеги 8 марттагы митинг абдан көп ойлондуруп атат да мүмкүн ушуну мамлекет колго алып ал жерде мисалы үчүн көбүнчө эле мына каада салтка нарк насилге туура келген эле лозунгтар көтөрүлдү а чындыгында аялдардын укугу жөнүндө мындай көп деле маселе көтөрүлгөн жок ошол эле жана бензин чачып ийген күйөөсү бензин чачып ийген ошол эле мына жакында үрөй учурган өзү мурун соттун судьясы болгон жанагы аялын бычактап өлтүрүп баласы больницада жаткан ошолордун маселесин ошол жерде жеринен көтөрүп көзгө сайып момундай момундай болгон экен көрсө бул аял могу жерде укугу эметкен экен деген маселе мен карап отурдум көтөрүлгөн жок мисалы үчүн аялдардын укугу деп эле аялдарды жаманатты кылып алдыга калкан кылып коюп алып анан кийин артында жанагындай болгон бир туура келбеген нерселерди көтөрүп чыкканды токтотуп мүмкүн мамлекет колуна алып ушундай бир чоң чоң жыйынды ошол жанагы эжекелерибиз баягы улуу муундун тажрыйбасы көп керек болсо мамлекеттин башында турган мамлекеттин күрөө тамырын кармап турган эжекелерди баш кылып айына бир жолудан бир эки жолудан чоң масштабтагы жыйындарды өткөзүп кайсы жерде кимдин укугу кордолуп атат кайсыл аял кандай болуп мүмкүнчүлүккө муктаж болуп калды ошого биз жакындан кантип жардам беребиз мамлекет тарабынан кандай жардам беребиз коомдук уюмдар тарабынан кандай жардам беребиз и укук коргоо органдары кандай чара көрүш керек деп ушул маселени бир мындай бир помещенияда көчөгө барып алып кыйкырбай бир помещенияда отуруп ошого мамлекет дагы өкмөттүн дагы ошол жакты тейлеген кызматкерлери катышып ошол эле президенттик аппараттан катышып ошол эле эл өкүлдөрүнөн катышып ким Бүрайша айым айткандай коомдук салмагы бар аялдар ошол эки апчебизди башына коюп рита карасартованы отургузуп президиумга үчөөнү анан айтып мисалы үчүн калгандарыбыз могул
regiondo момундай болуп аялдын укугу кол бузулуп атыптыр. Момундай болуп атыптыр. Ушуну кантип чечебиз деп туруп чечейличи. А то бул аялдардын укугуна жамынып алып, аркасы бир башка жака кетип кала турган болуп атат. Жакында чамасы аял менен аял кийинип алып ЗАГСка барып, эркек менен эркек ЗАГСка бара турган болуп калды. Катастрофа болот да андачы. Бул өтө катастрофа. Такыр бизге туура келбеген нерсе. Бирок үчүн алган нерсе ушул да. Ошон үчүн ушундайга барсакпы деген дагы ой мени кыйналатты. Бизде 7 мүнөт калтырып бүтүшүбүзгө. Ошо эми кантип биз жакшырабыз деген маселе деп калабыз. Мен аянды көтөрдүм. Абдан орчундуу маселелерди көтөрдүңүз. Бизде Кыргызстанда мамлекеттик структурада аялдар кеңеши деген бар. Айыл өкмөттөрүнө барсаңыз, аялдар кеңеши кандай? Айыл өкмөт күйөсү аялы аялдар кеңешинин төрайымы айлыкты алып жатат. Ошол айылда зордук зомбулук болуп атабы, иши жок. Ал маселе жөнүндө ооз ачышпайт. Жөн эле созулуп барып эле аялдар кеңеши келди деген жерде сыйын көрүп эле майрамдарда сыйлыгын алып эле жүрүшөт. Анан эле ошолорду күчтөндүрүш керек. Бул ошол мамлекеттик структурадагы аялдар кеңешин өкмөттүн деңгээлинде болобу, президенттик администрациянын деңгээлинде болобу көтөрүп, ошол структураны күчтөндүрүп, биз чет элдик гранттарды, чет элдик инвесторлорду жаман дебейбиз. Биз идея кылсак, ошолор колдоп берет. Акча жок деп эле оозубузду ачып отурбайчы. Мисалы аялдар кеңеши түзүлсө, мурун мына өзүңүз билесиз, улуттук кеңеш бар болчу. Кендер маселеси боюнча при администрация президента. Мен да мүчө болгонмун ошогочу. Укмуш иштерди алып барчубуз да. Укмуш иштерди алып барчубуз. Айылдарга азыр ошолорду күчтөндүрүп, менин сунушумда аялдар менен иштөө такыр жок. Нөлгө айланып калды, иштеш керек. Мына туура айтасыз, Туратбек мырза да жана башында айтпадыбы, жергиликтүү бийлик иштеш керек деп. Бизде деген жергиликтүү бийлик иштеп иштебей билбейбиз да. Тээ тиякта жаткан отурган жаран түз эле президентке кайрылат. Сөксө да түз эле президент сөгөт. Айланайын, өкмөт бар, андан берки жак губернатор бар, аким бар, айыл өкмөт бар деген маселе жок да биздечи. Ошо жергиликтүү биздин чиновниктердин баардыгы көп маселелерди чечпегенде өздөрү чече турган маселелер бар. Ошону чечпестен анан айыл жок, баары тең эле, борборго эле, баары эле президент деп отурат негизиненчи. Ошон үчүн мен ойлойм, жергиликтүү райондордо, облустук деңгээлдерде жумуштарды жакшы жүргүзсө болот. Бул биринчи. Анан көбүнчө эле акыркы кездерде аялдардын укугу деп жана ур токмок маселесин көтөрүп чыгып атышпайбы? Эми мынакей Бакыт мырза деле билет, аялдар эркекти өлтүрүп атканы бар, аялдар эркекти сабап атканы бар. Эркектер эметкен жери жок да, туурабы? Анда бир маселелер да бар. Бар, бар, бар. Анан биз ошол жанагындай болбош керек негизинен. Бирок ошондой болуп кеткенден кийин мен билем көп эмелер барчы. Силерде катталган да мисалы ошондой маселелер бар. Бизде Туратбек бек, азыр бизде үй бүлөдө ким башкарат, аял башкарат. Кой эле анан жанда эмеспи? Туурабы? Эркектер тейлеп бүттүк, бирок дагы эле кокуй эле аял, аял деп. Анан эркекти да жаман көрсөтөлү деген дагы эме маселе кетип атат. Эме милиция органдарына дагы бир сунуш бар. Жанагы жаңы кодекс боюнча РПП дегениңер чыкты. Мурун арыз түшкөндө убактысы бар эле мөөнөтү карала турган. Азыр мөөнөтү жок. Айрыкча мына зордук зомбулукка учурагандар өз укугун барып жылдап айлап тиги 2 жылдан бери чечилбегендер бар да, 5 жылдан бери, 10 жылдан бери чечилбегендер бар. Мына сиз туура айттыңыз. Ошол РПП эмес, мыйзамдарды өзгөртүш керек дейсиңиз. Мыйзамдарга кирип кетсек болбойт, жанагы жаңы кирген кодекстерде көп калпыстыктар бар. Ошол. Анткени ошол органдын колу бутун байлап калган учурлар бар мыйзам менен. Себеби дегенде мисалы мурда административный деп жанагы үйдөн жанагы мушташ аял менен күйөөсү мушташканда мас абалында болуп калабы, милиция барып ошону алып келип камап койчу. Убактылуу бир азыр андай жок. Ошолуга өзгөртүү токтолот. Мына бердик киши боюнча айрыкча ушул маселе көтөрүлгөндө мына биз мыйзамдардын киргенине мына бир жыл болду, бир жыл эки ай болду. Мына ушул жылдын ичинде биз көп нерселерди, кемчиликтер бар экенин көрдүк. Бүгүнкү күндө ошол жанакы жаңы мыйзамдардын баардыгына 148 беренеге өзгөртүү толуктоолор киргизип атабыз. Андан сырткары жана үй бүлөлүк зордук зомбулук маселеси боюнча дагы бүгүнкү күндө ошол чыр болгон күндө дагы милиция барып алып келгенде аны
түшүндүрүштөрүн жүргүзүп, тиешелүү процедуралардан кийин аны коюп беришке туура келет, мыйзам жол бербейт. Ошон үчүн мына бул маселе боюнча да мына жогорку кеңеште, өкмөттө биз өзүбүз сунуштар берип атабыз. Мына ошол үй бүлөлүк зордук, зомбулук кылгандарды атайын камакка алуу, коомдук иштерге тартуу сыяктуу маселелер мына бердик. Бул бирсе ошолор ишке ашса, бул дагы ошол жанагы үй бүлөлүк зордук, зомбулуктун алуу боюнча дагы бир эле маселесин чечет. Бирок ошол үй бүлөлүк зордук, зомбулук маселесин толук чечүү максатында жергиликтүү бийлик органдарынын баардыгы тең иштеш керек. Иштеш керек. Бүт баары. А жерде жанагы аксакалдар соту бар, аялдар кеңеши бар, жана айыл өкмөт бар, акимдер бар. Бул маселеге эч ким көңүл бурган жери жок. Анан бардык жерде акыры келе укук коргоо органдарын такалат, бизге келди, биз аны коюп беришке туура келдик. Анан ошон үчүн жана биз өзгөртүүлөр, толуктоолор киргизип атабыз. Мыйзамдар дагы ошондой экен, бул тирүү организм экен, баягы мезгилге жараша, убактысына жараша кемчиликтерин четтеп туруш керек экен. Бул багытта иштер бар, жүрүп атат. Укук коргоо органдары, милиция кызматкерлери сиздер идеяны кайрадан читтеп чыгып, бир азыркы бүгүнкү иш чарадан башкача бир формасында табышыңыздар керек экен да. Анткени антпесек 30 жылдан бери баягы эле эски араба менен келеатабыз. Бул же элибиздин акыл эсин өзгөртө албадык, же укук коргоо органдарынын акыл эсин өзгөртө албадык дагы, жөн эле баягы жүргөндөй болуп атабыз да. Ошон үчүн бир жакка өзгөрбөсөк болбойт деген максат тилек болду. Урматтуу коноктор, келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Бизге бөлүнгөн убакыт бүттү. Биз Кыргызстандын келечеги жакшы болсун, тынч жашайлы жана Кыргызстандын коопсуздугу бекем болсун деген максат менен биз кеп кылдык деп ойлойбуз. Бардык элибиз жакшылык үчүн, Кыргызстандын эртеңки келечеги үчүн бир жакшы ой максатта болсоңуздар деген гана максат. Биз кийинкиде көрүшкөнчө аман болуңуздар.